Ар бир намаздан кийин ушул дуаны эч качан таштабай жүр. Аллахумма аинни ала зикрик ва шукрик ва хусни ибадатик. Я Аллах, мага жардам бергин. Өзүңдү эстөөгө, өзүңө шүгүр кылууга, өзүңө чырайлуу ибадат кылууга жардам бергин. Ушуну таштабай дуа кылып жүргүн. Ар бир намаздан кийин Алланы эстеп, Алланы эстегенге жардам сурагын. Зикирден мурат таат, Аллага баш ийүүгө жардам сурагын. Я Алла, мен сага баш ийип жашайын, мага жардам берип койчу. Мага жардам берип койчу, я Алла. Жардам бер мага, я Алла. Мен сага баш ийейин, мен сени эстеп жашайын. Түндөсү дагы эстеп жашайын, күндүзү дагы эстеп жашайын. Жокчулукта дагы, барчылыкта дагы, сапарда дагы, үйдө дагы, ооруп атканда дагы, ден соолукта дагы, ишим жүрүп атканда дагы, жүрбөй калганда дагы, я Алла, мен сени эстеп жашайын. Мага жардам бер эстегенге. Сага шүгүр кылып жашайын. Я Алла, сага шүгүр кылып жашайын.